Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Насыридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн ушул келишкен жакшы өспүрүм сатылат экен, сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Ээси Абдулла маалыматты берет буюрса бизден. Алыстабаңыздар. Кандай өспүрүм болду, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Маалыматына чогуу күбө болобуз. Кайтара берем экен, мына баш кабагын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Абдулла, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ассалому алейкум. Келиң, Расул аке. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы? Кандайсыз? Өтө зор келишкен өспүрүм чыгат экен бул чыгарылышта. Калды эми. Ошону чыгарып коелук дедик да. Арка алдысы бирдей экен, а? Бирдей, ооба. Көкүрөк сорулар бир ушундай токтотчу, чоң аттай го жаныбар көрүнүшү. А жашы эми 2 жаш болот. А эми 2 жаш, эми эки кунанбы? Жаш болот, ооба. Куйруктарын эми бар жогун Көкүрөк. көрүп атасызбы? Тулумдук немеси кете элек дагы элечи. Мындай жылкыны билгенге. Ооба, жылкыны билгенге сразу билинип турат. А, мына тырмыл куйрук болуп турат го жаныбар. Тиштерин да ачып коебузбу? Казыктары таза. Көрсөтүп коебуз, таза. Така жок экен. Тага жок. Мына машинанын секин Былтыр келген өткөрүп. 1 жашындачы. Каяктан келген бул? Болуп, боло элек болуп келген. 2 жашка дагы толо элек азырчы. А, Россиядан келгенби? Ооба, бир акам келе, өзү Россияда азырчы. Кичине тиги керек болуп калып, Акча керек. ооба, акам айтты эле, чыгарып сатып бер деди эле, ошого сизди чакырдым да. Энчиге келген. Энчиге келген, өзү сатыла турган тай эмес эле. Тандалып алып келинген деген. Тишин ачып койбойлубу эми мунун? Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, тишин да мынакей сүрө элек экен, а? Сүрө элек, 2 жашка эми толот. Россияда билесиз го, мына июнь, июлда аягында туулат да, эми болсо Кечкирээк, эки а? жаш, ооба, 2 жаш болду да. Казыктары таза. Казыктары таза, жеп ичишине бар жогуна гарантия. А, бул минилдиби ошондо же Ошо азобу эми азыр? бир эки балдар миниптир. Кичине кичине минип үйрөтүп койгон. Кичине кичине үстүнө чыгып Ооба, койгон. кичине үстүнө чыгып койгон. Тарбия керек дагы. Тарбия керек. 2 жашта эми балада эми. Тарбия талап кылат деген, бирок колго жоош экен, э, жаныбар. Колго Мындай жоош. Колго жакын экен. Мына кабакты көрүп турасыздар, туугандар. А, кайтара бергин. Мына сыныны көрүңүздөр, сынды бериптир өспүрүмгө. Кличкасы барбы эми мунун, жокпу? Эми кличка алган адам өзү коюп ала алат да. Торутай эле. Коет да, тору Тору тай. кунан. Ооба. Бою канча чыгып калат эми мунун? Ошондой Бою токтотуп. Эми мен башкаларга окшоп 1,65 деп андай айтпайм. 1,63, 64, 2 жаш нарса келип өлчөп алсын. Болгон 2 жаш деген, э? Болгон 2 жаш, толо элек 2 жашка. Кол куйруктарын тартып көрсөтүп коем, аке. Көкүрөктөрү, кайрадан мүчөлөрүн тартсак, мүчөнү сынды бериптир тайга. Көрүп турасыздар. Тайды аткылам деген адам болсо алып, кудай кааласа, рахмат айтат. Ушул жерден секин бастырчы, мына эмелерине, соруларына, чаткаяктарына, сан көчтөрүн дагы тартайлы, туугандар. Кайтарып эми. Мына көрүп турасыздар. Көрүп атасыз го. 63, 64кө өлчөп алат алган адамы. 64кө өлчөп алат. О, көкүрөктөрүн бир тартып коеюн. Басышы да мындай серьезный нерсе экен да. Эми бул баасы канча болду? Мындай кыскараак маалымат берели, шам дагы болуп калды. Баасыны мындай кымбат айтпайбыз. Чөнтөк баа элге карап. Баа эле 3800 деп коебуз. 3800 доллар. 3800 деп. Эми номерлер канча менен? Номерин айтып койчу. А, +996 226 00 00 66 66 66. 66 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар. Кунанды колдон чыгарбаңыздар.